Бұл Эльзада. Атенесі менен бірге жеке бизнесі бар. Екі баласы менен бірге еш нәрсе қылбаған бекер боз күйесі бар. Бір жолы мені ала қашып кетішті. Анда магистратурада оқып келем. Демалыш күндері дайыма достар мен шаңғы студенті кечелер. Қапысан атам ауырып қалды. Операция жасалды. Ананас келген субсидиямды да ала қашып кетішті. Ошол күндөр тезинен жолугуш керек деп агамдын досу талга чалып калды. Анан эле атенесинин үйүнө алып келди. Үйүндө келин келет деп даярданып жатышыптыр. Алгач күлдүм, ишин албай. Мен үйү ала качыппы, жинди болуп калдыңарбы? Мен үйү бул бут мүмкүн эмес. Аялдар колуман кармап эле көшөгө киргизип коюшту. Биз дагы ушинтип келгенбиз. Бул деген биздин салтыбыз, улууларды сыйлаш керек. Ушул сыяктуу сөздөрдү айтып көндүрүүгө аракет кылышты. Күн бүгүнүмдү көрүп коркута башташты. Эмне ушунчалык эле кыйынсыңбы? Байдын кызымын деп бизди тең көрбөй атасыңбы? Эмне башка эркек менен болдуң беле? Кыз эмессиң го, баары бир билип калат деп коркуп атасыңбы? Эгер азыр кетип калсам ал эмне дейт деген ой кетти. Мен жөнүндө үй бүлөм жөнүндө. Атам ушинтип катуу ооруп жаткан учурда кантип үй бүлөм элдин оозунда ушакка калдырамын. Сиңдим да менден кичүү болгонуна карабастан күйөөгө чыгып кетти. Калып калдым. Дагы эле Талгат менен жашап жатам. Бирок бизди кармап турган жалгыз нерсе биздин балдарыбыз. Мен атенем сатып берген квартирада жашайбыз. Үйдө акча тапкан мен, чечимдерди дагы кабыл алган жалгыз мен. Күйөөм диванда эле сыналгы көрүп жатат. Кайдагы сүйүү, керек болсо эркек катары көрбөйм, сыйлабайм.